Баткендин чек арадагы окуяда үй жайын таштап чыгууга аргасыз болгон тургундардын айрымдары үйлөрүнө кайта баштаганын 25 сентябрда өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Мекеме тараткан маалыматка караганда, эвакуация болгон 137 миңдей кишинин 80 миңден ашууну туруктуу жайгашкан жерлерине кайтууда. Жалпы облус боюнча 136.770 жаран эвакуацияланып, анын ичинен 48.652 адам жергиликтүү тургундардын үйлөрүнө жайгашкан. 3.414 жаран эвакуациялык пункттарда, 3.895 жаран башка облустарга туугандарынын үйлөрүнө чыгып кеткен. 80.809 жаран туруктуу жайгашкан жерлерине кайта баштады. Ал эми Ош облусунун Чоң Алай районунун Жекенди айыл аймагынан 5301 жаран башка жакка чыгарылган. Министрликтин маалыматы боюнча, Баткен облусуна 1435 тоннадан ашуун гуманитардык жардам жеткирилди. Анын ичинен 252 тоннаны өзгөчө кырдаалдар министрлиги жеткирсе, 1020 тоннаны жарандар өз күчү менен жеткиришкен. Учурда кампада 162 тонна гуманитардык жардам турат. Гуманитардык жардам чогултуу үчүн 126 пункт ачылган.